Салу Роза Газизовна. 59-й год рождения, 15 мая. Недавно, 25 февраля, я вышла из мест лишения свободы. Временно меня оформили в Астырию. Это приют для женщин, кому идти некуда. Как есть пословица, не зарекайся от сумы, от тюрьмы. Два адвоката приезжали, две женщины, они говорили, имя очень, ну я вот же это забываю, вот мне надо только записывать. Вот они мне помогли на суде, как я поняла, они мне помогли выйти, меня бы еще не на старость лет я вот осталась одна, вот так получилось. Родители давно умерли. Была дочь, которая умерла 2 года назад. Я как раз находилась в зоне. Теперь у меня никого нет, у меня никого не осталось. Да, мне тяжело говорить это, но дело в том, что я надеюсь, хорошие люди еще не искоренились. Есть добрые люди, которые помогут, протянут руку помощи. Я очень на это надеюсь. Вот, надеюсь, привыкну. Вот. Чисто, ухожено, все прям, ну, отлично. Юстиция министрлиги жаңы кодекстердин күчүнө киргенден тартып, бул 21-жылдын 1-декабрынан баштап жаза аткаруу кызматындагы кармалып отургандардан администрация аркылуу чечим кабыл алган сотторго арыздарды, сунуштарды жиберип, ошол эле учурда Юстиция министрлигине караштуу мамлекет кепилдеген юридикалык жардамды координациялоо борборундагы адвокаттар аркылуу жарандарга жардамдарды көрсөтүп, сотторго катышып, алардын иштерин кайра кароонун жыйынтыгында кээ бир адамдарды беренелер туура келгендиктен абактан эрте бошотуу боюнча иш-чаралар жүргүзүп атат. Бүгүн мына жаран 59-жылы туулган Сало Роза Газиевнаны абактан бошотуу боюнча соттун акциясы чыккандан кийин ал жарандын бара турган жери, жашай турган жери жок болгондуктан мына Бишкек шаарындагы карылар үйүнө алып келип жайгаштырдык. Мындан ары Юстиция министрлиги да укуктук жардамды көрсөтүү алкагы да Сало Роза Газиевнага паспортун алып берүү, өздүк документтерин аныктоо боюнча иштерди жүргүзөт. Аны бүгүн өзүңүздөр күбө болгондой келип жайгаштырып, карылар үйүнө бүт документтерини уюштуруу жактарында Юстиция министрлиги мындан ары улантат. Ушундай иштер жүрүп атат.